Assalamu alaikum, hurmatlı test kavardım körüşçüleri, jalpı mekendeşler, köngül burumuzlar. Noşul Mercedes Sprinter Bartovoy satılat. 2002 yılı çıkarılgan dubl kabina, средний база. Dubl kabina 3 eşiktü, ak tüstü. 211 motor, 2-2 седай болот. Односкатный унакен. Мен силерге бир сыйра кузовун айлантып көрсөтөйүн. Абалы жакшы, бул Германиядан келген уна, немис. Мынакей. 3 эшиктүү. Артында болсо бүт эмелерин жаңы басып коюп тур. Мына бул борттун ичиндеги полдоруну, мынакей. Бүт 1.8'lik тактай менен жаңы кылып басып коюп тур. Дөңгөлөктөрүн абалы жакшы. Жасай турган жери жок. Артында бүт фаркоптор бар. Абалы аябай жакшы, бодрый көрүнүп турат, көрүнүп турасыздар. Растаможка болгон, оформление бол элек. Кызыккандар болсо экран астында номерлерге чалыңыздар. Бул азыр учурда Бишкек шаарында Арчевесик конусу тарапта турат. Абалдар жакшы, жүрүш туруштар аябай жакшы. Растаможка болгон, оформление бол элек. Бүт өзүнүн номерлеринде турат. Ички абалдарын да бир сыйра көрсөтөйүн. Алыстабай туруңуздар. Мынакей ички абалдары. Механический айнектерди көтөрмөлөрү. İçki abaldarı dağın jakşı. Taza ötü ezilgen maşın emez. Artı oltırmışları dağın 4 kişi oltırat. Aslında 3 kişi. Mınaki çöküp oltırıp basit koyun. Mınaki 317.000 probek. Mekanika kırıpkada. Ötü abaldarı jakşı. Bismillah. Mınaki. Skorusların 3-4-3-3-4'ünde bir sıra. Көрүп коёлу мынакей. Күзгүдөн көрүнүштөрү. Эми аябай иштей турган уна. Биздеги учурдагы талаптагы уналардын бири. Эми спринтер сүйүүчүлөр өзүңүздөр жакшы билесиздер. Так. Задний. Так, 1. Бүт жакшы. На ходу уна. Моторлорунда бир сыйра ачып көрсөтүп коёюн. Басын силерге айттык, $12,000 сурап атат. Кызыккандар болсо экран астындагы номерлерге чалып ээси менен байланышып көрүңүздөр. Шаарда болот, оформление болот, аласыздар, оформление кылып берет. Оформлениясын дагы ошол ээсинен өзүңүздөр сурап көрүңүздөр. Бир $300-$400 тегерегинде кетсе керек. Мынакей моторлору. 211 мотор деп айтты. Бул жакта чоң аккумулятордор экен. Бул жакта вакуумдар мынакей. Номерлерди калтырып коебуз, чалып байланышып көрүңүздөр. Mercedes Sprinter dubl kabina Bartovoy artı standartın 270 дөңгөлөктөрүн абалдары дагы жакшы мынакей. Все сезон окшойт, зимний все сезон экен. Чалып көрөсүздөр эсине.